Улуу жолду ошму дайым улаарчын, улан кызды ак билимге сугарсын. Мекен десе ашын жерге таштоочу, мээнет сүйгөн кадрларды чыгарсын. Ардактуу билим кенинин символу болгон, ордолуу Ош шаарынын жүрөгү болгон Ош мамлекеттик университетинин 80 жылдыгы менен чын дилимден куттуктайм. Мындан ары дагы кыргызга кызмат кылган, мындан ары дагы улуу улуу адамдарды тарбиялап, билим бере турган окуу жай бойдон Кыргызстанда бар калып, баа алып жүрө берсин. Андагы баардык эже агайларды, анда окуп жаткан студенттерди дагы баардыгын чын дилимден куттуктайм.